Кайтар, кой кайтар десе, айылдан качтым эле, тандап каяка келип калдым мен билбедим. Pegasus Airlines, Flight number PC. Көп инсандар ойлойт, Туркия дегенде эле, Анталия дегенде өтө бир башкача шаар элестет, туугандар. Мен силерге азыр жалаң плюс жактарын көргөзө берейин, туугандар, плюс жактарынчы. Балким, канчалаган кыргыздар бул отелдерге келип салса керек. Негизи отель тууралуу бир аз маалымат бере кетейин. Бул жактагычы толук маалымат бере албасам да, үстүртөн бир аз сиздер менен бөлүшөйүн. Бул жерде азыр караңыздар, бир отель негизи жакын жакын жайгашат. Миракле деп жазылып турабы. Андан кийин дагы бир отель Титаник. Бул жерде иштеп кеткен кыргыздар болсо баары эле билсе керек. Ал жакта Мигрант мынакей. А бул жак кандай отель болду, билбейм. Мына ушундай жактар, туугандар. Мен четирагында болсом керек, балким четирак айылдан, себеби бул жакты точно билбейм. Четирак жакта болгон үчүн баардык эле тарап өзгө эле окшошко, караңыздар. Жолдору деле биздикине окшошко дейм, бир аз эле айырма болсо, негизи движение көп. Мисалы, бул жактагы номерлерин айта кете турган болсом, бизде жанагы 01, 02, 03, 04 деп коет го. А буларда болсо 01, 07. Бускетти 110, 108 көрүп атасыздарбы? 108ге чыгышым керек эле өзүчө. 108 менен барып автобекеттен түшүп калышым керек эле, кетип калды. Мен бул жерде эмнени байкадым, көбүнчөсү мындай силерге да байкап аласыздар, мисалы, видео тартайын десем, азыр мына көбүнчөсү эле дарактар түшүп атат. Ортодо көчөттөрү, нар жакта дагы дегендейчи. Бул жактар деле баары эле дарак го дейм. Лара Парут дейт. Бул жактан жол бойлоп келатып, бир нерсени силер менен бөлүшөйүн деп атам да. Мисалы, бизде Кудайга шүгүр дешибиз керек, ушунчалык суунун кенинде жашайбыз да. Балким, бул жерде суу тартышпы, билбейм. Көчөттү отургузуп, көчөт түбүнө мына мындай шланга коюп коюптур. Караңыздар, мындан келет, мына жерден сарыгып, муну ачканда сарыгып суу барып. Бирөөндө эмес, мынакей мына көчөттөрдүн баарында бар экен. Анталия менен Кыргызстандын сааты аралыгы канча десеңиздер, 3 саат экен, туугандар, 3 саат. Каяка көздөп келе атасың дегендер, туугандар. Бизде билесиздер, Жалал Абадта Көк Арт деген кичи район бар, ошо Көк Арт районуна келе атам. Бул жак жанакы баня турап, байыл баня турап келатканда мындай немелер турат го, техникалар турат. Андан түз эле келип, анан мынтип минтип өтүп келип эле мындай Көк Арт деген кичи шаарчага кирип келебиз да. Көк Арттар барбызбы? Көк Арт шаарчасы. Ассалому алейкум баарыңыздарга.